Бүгүн сиздер менен болуп атаган баяныбыз — жакшы жолдош. Бул жакшы жолдош десе, көп нерсе бул жерде бар да. Жакшы кошуна, жакшы дос, сапарга чыкканда жакшы жолдош. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери бар. Адамдын кандай экенин сапарга чыкканда билесиң. Жакшы жолдош бул сага бир улук нимат. Бирок жаман жолдош сага бир жолдо бир болгон мушаккат, кыйынчылык. Муну ушул хадистин мазмунунда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадис мазмунунда суфалайор мындай деп бизге жеңил кылып берген. Жеңил кылып бизге которуп берген. Бул эмдей дейт. Кере азим агар болсаң сапарда, эй, сапарга кас кылуучу, сапарга чыгуучу адам, эгер сен бир алыс сапарга кастанып чыга турган болсоң, бул мажози мааниси. Хакыйкый мааниси, албетте, биз акыреттин сапарындабыз. Биз жолоочубуз. Бул дүйнөгө келдик, сапарга кетип атабыз. Биз күн өткөн сайын биз акыретке сапарыбыз жакындап атат. Эгер биз акыретке сапарладыган болсок, же бул дүйнөдө бир жерге сапарладыган болсок, рафики топ тарихи пурхатарда. Сен өзүңө бир жакшы жолдош тапкын, бир дос тапкын. Бул тарихи пурхатар, бул жашоодо, дүйнөлүк жашоодо да болсо, кыйынчылык көп. Акыреттин сапарында болсо да кыйынчылык көп. Биз акыретке сапар алсак да, биз ошол жаңы максатка жеткинче, ошол акыретке жеткинче биздин жолубузда аябай бир көп коркунучтуу бар. Ушун үчүн бул дүйнөдө сен акыретке сапар алчу болсоң да, дүйнөгө сапар алчу болсоң да, жакшы жолдош тап дейт. Мына кыргыздын сөзү бар. Сен үй алгычаң кошуна ал дейт. Ошон үчүн сапарга чыкканда да сага бир жакшы жолдош керек. Керекдур ар күнгүлгө жакшы хамро. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө бар. Мага бир жакшы шерик болсо, бир жакшы досум болсо, сапарга чыкканда мага бир жакшы адам болсун деген баардыгыбыздын көңүлүбүздө бар. Ким эле жаман адамды каалайт эле, баардыгы эле жакшы адамды каалайт. Ошон үчүн сапарга чыкканда сен жакшы жолдош тап дейт. Рафоқатга ярамас har qayro. Ар бир эле адам сага шериктикке жарабайт. Азыр учурда биздин балдарыбызды, өзүбүздү бурзуп аткан төгөрөк чөйрөбүз. Сен балаң менен бирөө дос болсо, же бирөөгө сапарга чыкса, сен өзүң чыксаң, ошо кара. Сенин балаңа дүйнөлүк, акыреттик пайдасы барбы же жокпу? Начукки магзи жонда тутор пуст. Дос деген адам сенин жолдошуң сапарга чыкканда ушундай адам болуш керек экен. Жаңгактын магзы ичинде болот, сыртта катык болот. Өзүнү мен жаңгактын сыртымын, менин жандагы шеригим, досум магзы деп билсе, ошол сага шерик болот да. Өзүнү жаңгактын сырты кылып, сенин магзыны кандай магзы сырт сактайт, ошондой акыбалдагы дос, шерик сага сапарга шерик болот да. Сага болгон достугу ошончолук болуш керек да. Махаббат юлида андоо керек дос. Энди бул дүйнө сапарда ушунча экен. Ушул Алланын жолунда, Аллага сүйүү, махаббат жолунда да ушундай дос керек да. Сага хакыйкатты көрсөткөн. Эртең күндө ушул акыретте азапка тутулбасын, азаптан кутулсун деген дос керек. Ошон үчүн кыргыздын сөзү бар: «Жакшыга жанашкын», – дейт. Жакшы адамдар менен каттооду көбөйт. Жакшы адам тапсаң, кетпей кой алдынан. Анын колунда барбы, жокпу, ал бийликтеби, бийликте эмеспи, эгер махаббаты болуп, динге махаббаты болуп, пайгамбарды сүйгөн, Алланы сүйгөн болсо, анын сен курбаны болгон. Ошондой достун өзүңө тут. Узини кул ёрини султон билса. Ушундай дос, ушундай шерик сапарда өзүнү кызматчы, досуну падыша, султан, мага амирсап деген, азыр амирсап деген ушундай билсе, ана ошол дос болот да. Узини тан рафиқни жони билса. Өзүнү адамдын ичиндеги денеси досунун жаны десе. Эгер досум болбосо, менин денем кымылдабайт. Мен тирүү эмесмин. Досум болбосо, менин шеригим болбосо, мен бир жөн эле этмин деген түшүнүктү түшүнсө, билсе, ошондойго сен шерик бол дейт. Азыр учурда биз андай досторду табыш кыйын го. Азыр биз ким менен дос болобуз? Бийликте болсо, ал акыретін ойлобойт. Колунда болсо, сага дүйнөлүк пайдасы тийсе, ошо менен биз досбуз. Аягыга агар тикса тикони, кадалганча көзүгө билсе ани. Эгер досунун аягына бир тикен сайылса, бириги шериги, досу менин көзүмө сайылгандай деп сезсе, ана ошол дос болот. Ошо сага акырет дүйнөлүк сапарыңа шерик болчу ошол. Суук эл тексе юлдоши юзиге, бир суук шамал келип сага тие турган болсо, агар кулийден келсе олса өзүгө, ошо суукту үстүдөгү кийимин чечип берет да. «Эй, досум, сен үшүп калдың, менин кийимим калың эле», – деп күйө турган дос болуш керек, күйө турган шерик болуш керек. Яман жолдош эручун мори афги. Жаман жолдош сага бир уу ачуу болгон, уу өлтүрө турган жылан. Уу кандай чагат сени, ошондой чага турган жылан жаман жолдош, жаман дос, жаман шерик. Күндөрдөн бир күн сени да ошол азгырат. Күнүгө жаман сөзүн айта берсе, сен ошол сөзү менен сапарда болсаң, сага эч бир күйүмү жок шерик болот. Акыры сен ошол жыландан туруп доин йылондун кайгуусуну начук дил жам этарсан буйругуну. Эгер досуң жаман болсо, досуңдан билип калдың, сага мээри жок, сапарга чыкты, пайданы өзүгө гана дейт, сага пайда жок. Сен кандай жүрөгүң тынчып, сен сапарга барып келесиң? Бул болгон вакыя болгон. Хазрати Иса заманында үч дос, үч шерик сапарга чыккандар. Бир жерден барып, бир кирпичте алтын таап алгандар. Тапканда баардыгынын эле көңүлү бирдей. «Энди муну апарып бир жерден бөлүп алабыз да», – деди. Жолго сапар барайтып, экөөнүн ою бузулду. Муну үч бөлбөй, эки бөлсө кандай болот? Мынаны эле өлтүрө койсок, бул алтын экөөбүзгө калат го, деди да, эки дос кетти базарга. «Биз базарга барып бир нерсе алып берели», – деп базарга кетти. Берги жалгыз досу мында тамак жасап калды. Экөөнүн ою бузулгандан кийин бул досунун ою бузулду. «Алтынды үчкө бөлүп эмне кылам? Экөөнү өлтүрүп койсом, өзүмө эле калат», – деди. Кетти. Базарга барып келгенче бул тамак жасап, тамакка уу салып койду. Адам өлтүрө турган. Эки достун ою бузулуп базардан келди. Келди дагы. Биринчи досту: «Бул адамды өлтүрөлү, анан тамакты жейбиз», — деди. Келди дагы, муну экөө да башына таш менен урду да, өлтүрдү. «Мына эми, досум, — деди, — бул алтын экиге, үчкө бөлүнбөйт, экиге бөлүнөт. Ке, курсак тойгузалы дагы, анан кийин жолго чыгалы», — деди. Экөө тамакты жеди, экөө тең өлдү. Алтын калды. Алтын ал да тынды. Ошон үчүн бул жаман дос ушундай. Ямон булмой, валикин булса номард. Бирок досуң бар, жаман эмес, бирок номард. Номард дегени сал ончо мынча иштери жакпайт да сага. Көп эле жаман эмес. Дос болдуң, шерик болдуң сапарда. Курук суурат эрур кылгыл көңүлдө. Көңүл сарт. Сен өзүңчө мындай эле досум дей бергин, бирок чындап көңүл бербегин. Чындап көңүл бербегин дегени, сен жүрөктөгү болгон сырыңды айта бербе. Ал надан. Бир убакыт келсе, урушуп калсаң, сенин 15 жылдык дело ңды козгойт да. «Сен палан убакта мындай кылган деген го, мындай кылган деген го», — деп. Ошон үчүн жаман доско сырыңды айтпа дейт. Ичиңдеги сырыңды айтпа. Душман болсо да, душманга да жаман сөз айтпа дейт. Эгер душманыңа да жаман сөз сүйлөп койсоң, бир зыян келтирип койсоң, эрте күндө дос болгондо уялып каласың да. Эрте көрдүң, сен аны душман дедиң, ал жакшы адам экен. Ага жаман сөздөрдү сүйлөдүң, уруштуң. Эрте күндө бир күн келип дос болсоң, уяласың да. Улугдур булмаса ар кимде гүрдө. Эгер ошо досуң эчтеке түшүнбөгөн, надан, өлүккө окшогон, ушунчалык айтсаң да түшүнбөйт. Бирок жамандыгы жок да. Жакшылык түшүнбөйт. Ал бир өлүк кишидей да. Тирилмес көтөрсөң билла мурда, өлгөн кишини канча көтөрүп тике койсоң да, бутуга турбайт да. Ошон үчүн жаман адамды катып айтпа. Деги кой. Аны сен мен жакшы кылам деп отуруп, ал аякка турбайт. Ана бул боткан достор кандай болуш керек? Бул хикаяда мындай дейт. Саиду ва Сади кылди ахди ёри. Саид менен ва Саад, булар 10 адамга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тирүү убактында бейиши сүйүнүштүргөн адамдар. Саид ва Саад кылды ахди ёри. Экөө дос болду. Сафар болду аларынын ыктыяры. Эки достун экөөгө сапар ниет кылдылар. «Сапарга чыгабыз», — дедилер. Дили жони дег эди ул эки ого. Экөө бири-бирин жанындай жакшы көрөт деди эки дос. Казодан октилар дарьёиного. Бир кандай бир тагдырда бар экен, экөө тең бир сууга барып, сууда жыгылып, экөө тең сууга агып кетти. Сууга агып барататтар, чоң сууда. Бирисин тутту муллохи ушал хол. Бир сабар адам сууга чөгүп, мындай ойноп жүргөн, суудун тилин билген адам барып, «Санабар» деп коет, барып биринин колун кармады. Аны куткарайын деп суудан кармады деп деди: «Куйгилмани ёримни колун ал. Эй, мени кое бер, мени кое бер, бар дагы досумдун колун тут», — деди. Ана өзү сууга агып баратат, досунун акканын көрүп, бир адам суудан чыгарайын десе, «Менин колумду кармаба, досумду чыгар суудан», — деп атат. Муну куйду, ани чун тутту мазбут. Муну кое берип, наркысыга барды, онун колун тутту. Бу хам айтты: «Мани куйгил, ани тут». Бул да айтты: «Эй, мени кое бер, ана досум туткун, досум куткар суудан», — деп. Мына дос дегендер ушундай болот. Достукта, мына билесиздер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын төрт досу: Абу Бакр радиаллаху анху, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрати Али. Мана энди Хазрати Абу Бакр Сыдык радиаллаху анхунун достугуну карагыла. Пайгамбарды ушундай жакшы көрөт эди. Жабали Сабырга, Мадинага көчкөн убактында түндө экөө качып барып, ошол үңгүргө жаттылар. Хазрет Абу Бакыр Сыдык радиаллаху түндө уктабайт эле. Бирөө келип пайгамбарыбызга бир зыян келтирет. Мындай караса, ошол үңкүрдө мына чычкан иниге окшогон тешиктер толтура экен. Кокус уктап калса, пайгамбарды ушу бир нерсе чагат, ушундан чыгып деп, үстүдөгү тонуну кесип, ошол тешиктерге баарына бекитти тешиктерди. Бир тешик калды, жетпей калды деп, согончогуну коюп жатты. Ал жерде жылан бар экен. Ошо жылан чыгып, Хазрет Абу Бакыр Сыдык радиаллаху согончогун чакты мына. Кара досту. Дос анандай. Азыркы биздин достор эми бардыр, мындай достор эми бар. Көп жүрөбүз. Достор эми бар, досуга күйгөн. Бирок дос болсоң, ушундай дос болушуң керек да. Бир жака сапарга чыксаң, ошондой сапарда дос болушуң керек. Жок, жөн анан мага болсун, буга болбосун, анан досум деп, анын бийлигине, малына. Үч кыл дос болот дейт го. Бири мал үчүн дос болот дейт. Мал үчүн, бийлик үчүн дос болот. Мал үчүн. Бир дос анын аялы үчүн дос болот. Үчүнчү дос Алланы ортого коюп дос болоттор. Ошо үчүнчү достон болуш керек. Анын малыга, бийлигине кызык. Биз мына жашоодо көрдүк. Бир адам бийликте болсо, күнүгө үйүн төгөрөгүнө достор көбөйөт да. Бийликтен түшүп эле калып, амалдан калган күнү аны байкуш эч ким сурабайт да. Мына булар дүйнөлүк достор, туугандар. Алла субханала таала баардыгыбызды кимге дос болсо, ким досубуз болсо, ушундай дос болуш керек. Ушу дүйнөдө да биз эгер бир акырет үчүн туура эмес иш кылсак, чын дос болсо айтат. Чын досуң күйгүзүп айтат дейт. Душманың күлдүрүп айтат дейт. Анын сен ол досуңдун күлгөнүгө алданба, күйгүзүп айтканыга кулагыңа ал. Ук. Ал сенин зыяның үчүн айткан жок, сенин акыретиң үчүн айтып атат. Туугандар, ушундай дос болойлук, ушундай достор болсун, бири бириңиздер менен дос болгондо Алланы гана ортого коюп дос болгула. Анын чызы үчүн, бийлиги үчүн такыр дос болуп, бийлик, мал, дүйнө убактылуу кетет, бир күн колдон кетет. Бул дүйнө колдон кирип бир күн кетет, бийлик да ушундай. Биз качан Алланы ортого коюп, Алла үчүн дос болсок, иншалла, бул дүйнө эмес, кыяматта да. Кыяматта да атаң да, балаң да, перзентиң да сенен качат. Эгерде солих, жакшы досуң болсо, бир гана сага кыяматта ошо досуң шапаат кылат. Ушундай шапаат кыла турган, бизге күйө турган, биздин бетибизге чындыкты айта турган досторду Алла баардыгына насип кылган болсун.